Максатка жетүү ар бир адамдын өзүнөн көз каранды, ийгиликтин башаты талыкпаган эмгекте, өзгөрүүгө жана өнүгүү мезгили келди. Алдыдагы сааттарда өнүгүү карай көрсөтүүсү менен болууга чакырабыз. Кызматыңыздарда мен Айжан Омолдошова. Аракетчилик инсан кандай шартта болбосо дагы эмгектенип көздөгөн максатын ишке ашырат. Талыкпаган аракет ийгиликке жеткирет деген уранды туттуткан Жалал Абаддык ишкер Амирбек Масиралиев таштандыны кайра иштетүүчү ишкананы ачып, 5-6 адамды иш орун менен камсыздаган. Кадимки таштандыдан сырый өндүрүп, андан ар кандай желим буюмдары даярдалат. Элден чыгылган желим көп көлөмдүү болуп турса, ишканада күнүнө 700 кг иштетүүчү чийки зат чыгарса болот. Мамлекетке салык түшүргөн, бир нече адамга иш орун түзгөн жаш ишкердин ишканасына кабарчыбыз Осмон Улам Садыр уулу баш баккан. Цехибизди болсо 2020 жылы карантин убагында ушул оборудованияны сатып алып, ушул цехти ачтык. 2021 аягында, 2022'den баштап, мындайча айтканда, толук кандуу иштей баштадык. Грант түрүндө жардам алдык. Калган каражатты мен өзүм каражатымдан коштум. Ошол менен Куда халасы эми азыр калган кемчиликтерин, калган жактарын күндөн күнгө, ар сааттан саатка дегенде оңдоп, түздөп, билбегендерибизди башка ушул биздин кесиптештерде, ушул тармакта иштеген башка ишканалардан үйрөнүп, оңдоп келатабыз. İşteткен таштандылардын ар түрдүү сорттору бар. Биз негизинен орусчалап айтканда полиэтилен высокого давления деп коет. Ушул полиэтилендин ушул түрүн кайра иштетебиз. Бунун дагы түсүнө жараша, калыңдыгына жараша биз сортторго бөлөбүз. Анан ушул сыяктуу, бул сыяктуу наклейкалары бар, скотчтору болот. Алар уже биз иштете албайбыз, аларды таштандыга таштайбыз. Ошондой эле түсүнө жараша, маркасына жараша буларды дагы башка кылып сорттоп, сырёну дагы ошол сортуна жараша чыгарабыз. Булар аралас эми биздин негизги талап кардарларга жакшы сапаттуу сырё даярдап берүү. Ошол себептен алар түсүнө жараша, маркасына жараша иштетишет. Ошол үчүн алардын талабына жараша бөлүп даярдайбыз. Ошол үчүн эң биздин ишибизде эң маанилүү бөлүгү бул сорттоо болуп эсептелет. Таштанды бул отходтор канчалык таза болсо, бизге ошол сорттоочу жумушчуларга жеңил болот. Бизге дагы чыгашасы азыраак болот. Бул таштандылар дүкөндөрдөн, базарлардан, супермаркеттерден чогултулат. Негизинен сатып алабыз. Ал жерден сатып алып келебиз. Бул жерде ар түрдүү, кээ бир күндөрү жумушу жок болот, кээ бир күндөрү 5-6 кишиге чейин сорттоп, ушул отходторду сортуна жараша бөлүшөт. Ар түрдүү бир күндө 200 килограммдан 1,5 тоннага чейин ушул сыяктуу болуп калат. Негизинен бул сорттоочу бөлүмдө азыр 6 кыз келиндер сорттоп жатат. Ал эми гранулятор цехибизде 3 жумушчу бала иштейт. Ал эми бул жалпысынан эле бул таштандыларды чогултуу боюнча, ушу биздин Жалал Абад шаары боюнча бизге мындай түз жана кыйыр түрдө бир 50'den ашык адам жумуш менен камсыз болгон. Алардын ичинде бизге бул дүкөндөрдөн сатып алып, бизге алып келип тапшырган биздин поставщиктерибиз бар. Бизге алып келип бергендер бар. Базарлардан уборка кылган эжелерибиз бар. Алар чогултуп, ал жерден бизге керектүү
kaldıklarda taştandılarda çoğultup bizge öt görüşet. Oşon nesevinden alar dağı hoşumsa girişe tavaşat. Hazır sizlerge ушул полиэтилен калдыктарын иштеп чыгуу биздин цехте кандай болуп иштеп чыгат ошол боюнча көрсөтүп берем. Бул полиэтилен высокого давления дейт. Бул таштанды. Бул жерден бизде майдаланат. Бул дробилка. Азыр цех өчүк турат. Дробилкада бул жерде салынып майдаланып, мындан кийинки биринчи ваннага өтөт. Биринчи ваннада жуулуп, чайкалып бул жерден экинчи ваннага өтөт шинек менен. Экинчи ваннадан дагы чайкалып, бул центрифуга. Центрифугада бул клёнкалардын ашыкча суусу сыгылып алынып, мындайча айтканда, кургатылат. Ал эми биздин бул бөлүгүбүздө ошол майдаланган клёнкалар чогулат. Бул жерде ошол жуулуп, майдаланып, жуулуп, жана ошондой эле сыгылгандан кийинки клёнка ушул жерге чогулат дагы. Бул жерден биз гранулятор линияга салабыз. Грануляторда эки каскад бар. Эки каскад бар. Бул биринчи каскад жана экинчи каскад. Эки каскадда эрип фильтрден өтүп, бул жактан лапша болуп чыгат. Бул сууда муздап чыккан лапша. А бул жак стренгарез деп коет. Бул жерде майдаланып, гранула болот. Ал эми бул ошол бизден чыккан акыркы продукт, ошол полиэтилен грануласы болуп эсептелет. Бул полиэтилен грануласын бүгүнкү күндө өзүбүздүн Кыргызстандын ичинде эле өндүрүшчү ишканалар өткөрүп жатабыз. Жалабат шаарында, Баткен облусунан, Бишкек Чүй облусунан Бишкек шаарына кетип жатат. Негизги көлөмүбүз Бишкек шаарына кетет. Алар бул биздин продукциялардан ошол ар түрдүү материалдарды, көбүнчөсү полиэтилен клёнкаларын чыгарышат. Баалары ар түрдүү. 85 сомдон баштап 110 сомго чейин. Албетте, биздин Кыргызстанда ишкердикти кылса болот. Бул экономиканын эң негизги өзөгү, ошо экономиканын ошо бюджетти түптөй турган ушул ишкерлер, биздин өндүрүш, биздин мындайча айтканда производителдер да. Албетте, ишкердикти кылса болот. Аны үчүн туруктуулук керек, мамлекеттен бир гана стабилдүүлүк керек, анан мыйзамдуулук, бир адилеттүүлүк. Адилеттүү мамиле болсо баардык ишкерлерге. Мен ойлойм, Кыргызстандын потенциалы өтө жогору. Сөзсүз түрдө кылса болот. Сөзсүз эле Россияга барып же бир башка бир өлкөгө барып уже экинчи сорт болуп ал жакта иштебей, өзүң айылыңда, өзүңдүн үйүңдө, өзүңдүн мекениңде кызмат кыл. Ошол кызматың менен элиңе, журтуңа, ошол менен катар үй бүлөңө дагы бир пайданы тийгизсең болот сөзсүз. Себеби биздин бул жерде өзүбүздүн мекенибизде иштегенибиз бир эле өзүбүзгө финансылык пайда эмес, мамлекетке кандайдыр бир салык түрүндө пайдабыз тиет. Ошондой эле жумушчуларга кошумча жумуш орун түзөбүз. Андан сырткары бул биздин ишибиз таштандыларды кайра иштетүү. Бир эле чөнтөк эмес, жаратылышка дагы бир кандайдыр бир пайдабыз тийгени бизди сүйүндүрөт. Thank you.
кышта жылуу, жайда салкын. Каалаган жериңе алып барып тигип, кайра чечип, көчүп кетүүгө абдан эле ыңгайлашкан. Азыр албетте эч ким кышы жай менен боз үйдө жашабайт. Бирок замандын агымына жараша каалаган жериңе кораб, кайра чечип алып кете турган кадимки эле турак үйлөр чыгып баштады. Курама үйлөр ысык көйлө булсунда пайда болуп, ишкананын иштеп баштаганына 3 айдын жүзү болду. Бирок буйрутмалары көп болгондуктан тынымы жок иш алып барууда. Алгашкы буйрутма мамлекет тарабынан дагы болгон. Ачылып, ийгиликтүү иштеп жаткан ишкана тууралуу аймактан кабарчыбыз Эдил Мелисбек кененирээк айтып берет. Балыкчы шаарындагы жаңы өндүрүш ишканасы иштеп баштаганына 3 ай болсо да 100'den ашык курама турак үйлөрдү чыгарып жетишти. Азыркы тапта мамлекеттик буйрутманы аткарууда. Бул жерден чыгарылган курама турак жайлар аймактарга ротация болуп жиберилген кызматкерлерге тургузулуп берилүүдө. Бул мамлекеттик заказдар Кыргызстан боюнча бүткүл областтарга, райондорго салынып атат. Мамлекеттик жумушчуларга үйлөр мамлекеттин заказы. Азыр Ысык Көл областы жиберип атабыз. Ачейин Ош областы, Чүй областы, Нарын областы, Акталага чейин ошо үйлөр кетип атат. Ар кайсы райондорго ар кандай количествода үйлөр ушул жерден чыгарып, комплекттүү ишчилер менен бул жерден жиберебиз. Ал жерден уже башка строительный бригадалар ушул жерден үйлөрдү курат. Биз бул жерден ошондо полуфабрикат кылып жиберебиз. Ушул жылдын аягына чейин ушу 110 үй 3 айдын ичинде 110 үй биз чыгардык. Азыркы тапта Балыкчыга жакын жайгашкан айылдардан Балыкчы шаарынан 30га жакын тургундар туруктуу жумуш орду менен камсыз болду. Керектүү жабдыктар дагы алынып келинсе жумушчу күчү жалпы 70 адамдан ашат. Частный заказдарды кыла баштайбыз дегендей. Биздин заводтун мүмкүнчүлүктөрү көп. Мындай эле үйлөрдү эмес, биз ушул аз биз турган ушундай чоң ангарларды дагы ушул темирден салынуучу бүткүл объекттерди, үй болобу, магазин болобу, кандай заказдар түшпөсүн, биздин потребительдерге ошо алардын заказдарына жараша көп эле нерсени ушул салып бере беребиз. Мындан ары токтобойбуз, көп тармакта иштейбиз. 50'den 70'ke çeyin cumhurçu orun bulcarıda bolot buyursa. Hazır olsa zavod polni özünün moşnesinde işte öyle. Biz daha raşir eset özgür görüp durganda bulcarıda daha göp stanoktor var. Daha stanoktor gelet at. Joldo importni stanoktor gelet at. Göp tarmakta işte işte bulcarıdan. Şu yüllerimin elinde tohtu olmasından. 3 aydan aşta işte genizge. Canı açılıp жакшы иштеп атабыз. Мынакей бар адегенде башында үйрөтүштү. Айыл жерлеринен келип атат баары. Балдардын баары Балыкчыдан келишет. Айыл-айылдардан келип иштеп атышат. Ачылгандары дагы жакшы. Ар бир немеде Балыкчыда ишканалар ачылганы жакшы да. Мобилдик курама турак жайлар кадимки биз жашап көнүп калган үйлөрдөн айырмаланбайт. Мобилдик үй өндүрүш объектисинен турак жай аянтына ташылып келүүчү курама турак жай. Көпчүлүк өлкөлөрдө мобилдик үйлөр белгиленген жерге туруктуу жай катары колдонулуп башталды. Эдил Мелисбек, Бакыт Шайымбетов, Сталбек Саманчиев, Ысык Көл облусу. Аялдар бүгүнкү күндө коомдун ар кайсы тармагында эмгектенип, жасаган ийгилиги менен башкаларга үлгү болуп келет. Жаратман аялдардын катарын толуктаган Анара Тажиева Кызылкыя шаарында жашайт. Ал 10 жылдан ашуун убакыттан бери ишкерлик менен алектенип, автоунаалардын ички жасалгасы үчүн буйрутмаларды кабыл алып келет. Бул кол өнөрчүлүктү ал миграцияда жүрүп үйрөнүп келген. Кандай автоунаа болбосун, баарынын ички жасалгасын аны менен катар отургучтарына дагы кап тигип келет. Бүгүнкү күндө чакан ишканасында 4 жумушчу эмгектенип, өз үй бүлөсүнүн киреше булагын толуктап келишет. Азыркы кезде мындай кол өнөрчүлүккө буйрутмалар көп болгондуктан, кээ бир учурларда жумушчу күч жетишпей, тигүү-текүүстагы таардык кылат дейт ишкер айым. Жумуш жок деп отурбастан аракет кылып, тигүүчүлүк менен иш кылып, айына 100 миң сомдон ашуун каражат таап жаткан каарманыбыз менен кесиптешим Сатбек Акылбеков баарлашкан. Кол өнөрчүлүк боюнча айтарлык жаштыгымдан бери эле да. Бул менин как хоббим эле.
Мектепте окуп жүргөндөн баштап эле тикчилем, көйнөк тигетилем, бир нерселер элдер ушу анын тийбер, мунун тийбер дегенде баарын тийберип жүргөнмүн. Анан өзүм финанс кредитти бүткөм, бирок ал тармак боюнча иштеген жокмун. Ушу бул хоббим менен ушуга кызыгып иштеп келатам. Иштейм деп эле Россияга барып, ошо эми Ханты-Мансийск шаарына барып калдым. Барып анан ошол жерден биринчи кийим тиккен жерде иштеп атканмын. Иштеп атып эле анан ошо хозяин айтып калды, авточехол отделибиз дагы бар, калоочулар болсо иштегенге неме мүмкүнчүлүк бар деди. Анан үйрөнүп аласың деди. Макул деп анан кирип ошол жерден армяндар эле хозяиндер. Ошолордон үйрөндүм 2007 жылы. Анан уяктан үйрөнүп келип, бияктан Кыргызстандан келип дагы дальше уландырдым бияктан. Бир жыл иштедим Россияда. Кыргызстанга келип, айылда эле отуруп алып, өзүм тепки машинам бар, анан кийин кичинекей мындай машинкаларым бар. Ошолор менен анан кошунама тиге баштадым, өзүбүзгө тиге баштадым, ошо маалетагилер көп эле тигип атып. Тажрыйба ашыра бердим, 500 берсе да тиге бердим, 100 сом берсе да тиге бердим ошол мезгилде. Ошонтип тажрыйба ашырып 2018 жылы анан бияка шаарга чыктым. Шаарга чыгып анан бияктан место алып иштей баштадым. 2018, 2017, 2018 иштедим. 19-да дагы Россияга барыш керек болуп калып, барып бияктан мындай заманбап эмелерди, тюнингдерди үйрөнүп келдим, мындай полик тиккендерди үйрөнүп келдим. Ушундай мынанын эмелерди, машиналарды ичин салондорун жабыштырган, жармаштыргандарды, эмелерди ушакта Орустадан үйрөнүп келдим буларды. Мурда бияктан билчү эмесмин, Россиядан ушуларды кече кийин барып, тажрыйба ашырып ушуларды үйрөнүп келдим. Буларды мына өзү темир, бул өзү сыйрылып, бузулуп кеткен. Бунун үстүнө мынантип кожа менен клей менен отургузуп, ушуну өзүнүн технологиясын үйрөнүп келдим. Ушулар боюнча отургузабыз, мынантип аккуратно кылып иштерине кайрып, жаралаштырып бардыгы. Бул Мерседестин центральный стойкасы, бияктан подременник чыгат. Авточехолго өтө көп заказ. Өтө көп эме, спрос көп азырынча. Эми авточехолдорду немелер спринтерлери азыр в основном мындай дельфиндер, мына маршруткалардын немелери, сиденьелери булар. Мына ушу бир маршрутканын бир сиденьеси, мына дельфин деген азыркы заманбап неменики, мына сплошной. Мына үстү бул пасыл, кийгизгенге удобно, снимать этип жууганга болот. Жууганга расчёттолгон материалдар, мына тканда мына шырылганын эсебинен бул жуулганда бузулбайт. Тез бузулбай турган материалдар. Булар мына тигиштерине гарантия, бардык тигиштери бардыгы эми, мындай тартмай немелери бар, артына тартып кое турган жиптери, мындай пышык болуп пышыктаган артты полный жабылат, мындай. Мынтип азыр чехолго өтө спрос көп. Салон жасаганга деле көп болуп атат. Азыр эми мен өзүм мастер балдарды даярдап эми жаңынан даярдап атам. Даярдап уже бир жылдан ашык иштеген балдар бар, жакшы жасашат, жакшы тешет. Заказды өзүм принимать этем, өзүм кабыл алам. Кайсы машинага эмне, кайсы канча барын өзүм ценаларын өзүм чыгарып айтып турам. Балдарга берем, сен муну бул кайсы кимдин способностуна карап иш берем. Сен муну жасайсың, сен муну жасайсың. Кызым чогуу иштейт, мен менен азырынча тигүүчү жок, кызым экөөбүз эле иштейбиз. Мына машина бүгүн келди бизге. Ушуну мынабу жытылган, мына көрдүңүздөр өзүңүздөр, просто. Ушуну реставрация кылып мурдагы акыбалга келтирүүгө аракет кылабыз да. Ушуну заводская болушка аракет кылабыз. Булар азыр кесип атабыз. Отургучтар ямы бой калган булардан. Булардан жаңылайбыз буюрса. Бир күндө бүтүрөбүз бемералы. 7 мест алыкка чейин бир күндө бемералы бүтүрө алабыз. Анан кийин полный салон болсо, салондор уже 2 күн, 3 күн өтөт. Себеби анын потологун чечип түшүрөбүз, аны обработка кылабыз, ичин тазалайбыз, кайра клейлейбиз, кайра жармаштырабыз. Аны кайта орнотулат, анан боковой панелдери, поликтери баары бирге боло турган болсо, ошо 2 күн, 3 күн болуп кетет. Спринтерлерди бир жумага чейин жасап бүтүрүп берип атабыз. Потологдорун полный обшивка, айнектердин жандарына кожа жармаштырып, потологдорун полный с нуля фанер менен жасап, эски потологду снимать этип алып таштайбыз дагы. Жаңы эмеден фанерден жасап жармаштырып, кадимкидей бассейн жасап, форма менен жасап берип атабыз. Азыр Кудай шүгүр, мына заманыбыз өнүгүп, бардык жок уже почти жетишерлик.
Zaman bap mına maşınkalar hazır, bularda türdü maşınkalar bar, azavirloktor bar, jönökö maşınkalar bar, bularda ile arzda anca dile kımbat mes, alıp alıp iştem degen ayaldar bolsa iştese öttü mümkünçülük jogoru, bizde materialdardın türün tabı alıp, türün neme kılıp tegip çıkarsa bolot. Misal üçün Kıtaydan kelgen kiyimder satıp alganına göre özüdön çıkkan oŋoy bir hareketlenip kılam degen adamdar bolsa kılsa bolot, oŋoy ele işter. Azır оборудованиелер жетиштүү, бизде Кыргызстандан бар жерден мына эле точкалардан алса болот. Кээ бирки клиенттер болот да, ошо менде андай, менде шартым мындай дегендерлерге уступка кылып беребиз, түшүрүп беребиз. Анан кийин жакшы эле азыр анча деле кымбат эмес. Меники мисалы үчүн салон жасаган болсом, башында мынча миң деп айтпаймын. Мисалы үчүн башка жерлерге барсам 100 миң, 200 миң деп айтат. Мен айтпайм. Баарыңыз мисалы үчүн заказ алган болсом, шуруп алсам да жазам. Материал мынча метр ткань кетирдим, мынча метр фанер кетирдим, мындай шуруп алдым, мындай мындай баарын жазам. И кайерде эмне жасаган болсом баардын работасы менен чыгарып туруп анан аягында бир сумма чыгарып берем. Азыр баягы өткөндө бир спринтер чыгардык, башка жерлерге барганда 100 миң деген экен, аяка кылдырбай кайта келиптир. Кайта келди, келгенден кийин бияктан бизден мен ошентип баягы өзүмдүн методум боюнча чыгарып бердим. Работа отдельно и расход материал отдельно чыгарганса 77 миңге бүттү. Клиент өтө неме разы болуп кетти. Чехолдордун полун эмнен да кылып тигип, жагаштырып, неме кылып бүтүрүп бердик, полигинен бери салып бердик, баары жакшы. Мына 4 ай алдын машинаны ушу жерге коюп кеттик эле. Кандай бир себептер менен машина күйүп кеттир. Күйүп мына жерлер бүт жараксыз болгон экен. Бирок башка сатып алган жокпуз, өзүнө эскисин алып келдик эле. Мына анар эже менен бир кандай өтүп кетип атып байланышып калдык да. Тигип бересиз дерсем, тигип беребиз деди. 5 миң сомго тигип берди. Азыр мына Сиденин чехолдорун тикти, анан мына потолокту, мына немелерди тигип берди. Мен бир жерге алып бардым эле үч коргонго. Үч коргонго алып барып берсем, мынанын өзүн эле 5 миңге кылып беребиз дешти. Анан мына эжеге сурасам, эже айтты, мынанын өзүн 2,5 миңге, где-то 2 миң, 2,5 болуп калат деди. Анан мына чехолдор кошулуп 5 миңге бүттү да, арзан болуп калды мага. Анан качествосунда жакшы кылып турмун, завод болгондо завод карагы. Өтө сонун жакшы чыгарып тур. Авточехол, полик, потолок, бизде ушу авточехолдун автомобилге таандык болгон бардык нерселерди жасап атабыз. Аз кудай шүгүр. КПП-дан тартып баягы ручной неменин тыштарына бери баарын тигип атабыз. Анан мындай рульдарды тартып жасап берип атабыз. Мында мен Россиядан үйрөнүп келгем. Мурда мындайларды тикчү эмесмин, азыр үйрөнүп келдим. Азыр мындай болгон тиши сыйрыганында. Азыр муну мынтип кожа менен каптап койгон. Муну кожасын өзүнө өзүнчө атайын жакшы кожолор таап келип bunu mına maşınka menen tigip andan keyin kol menen mınan sabirat etip çıkkan birme bir mınan tipçi ушу клиенттин немесиге талабына жараша кылып аракеттенип кылып берип атабыз. Бунун мына тартыл элек жагы мындай, бүткөн жагы мынау. Муну водительдер жакшы эле билет, бир көргөндө эле сразу мына тартылган руль деп уже баалашат муну. Муну өтө менедик күч. Муну өтө кылдаттык менен иштеп, мыналарын ушуну өзүнө жеткирип, жеткиликтүү кылып тартып неме кылып алса азмас кыйыныраак иш, бирок жакшы кудай шүгүр. Мененкини азыр клиенттер налыбай эле алып кетип атат, жакшы эле баары элдерге жагат. Келечекте пландар азыр бияктан чоң месталарды жасап атабыз, даярдап атабыз. Кудай буюрса эми ушак ачылайын деп атабыз мына авторынктын жанына. Анан ояктан ушул машинкалар дагы көбөйтүшүбүз керек, бизге азыр машинка жетишпейт. Азыр бир эле машинкада поликти да ушундай тигебиз, чехолду да ушундай, азыр баарын жасап кыйналып атабыз машинка жоктугунан. Аздыгынан азыр эми дагы машинка дополнительный машинкаларды койсок бирөөсүндө полик тигип бирөөсүндө чехол тигип бизде азыр мындан дагы көп нерсе чыгармакпыз да. Биз азыр бизде качан клиент келип сураганда араң успеть этип берип атабыз да. Бизде ошол нерселер готовый турган болсо клиент келет алат да кетет, одевать этип беришке жарым саат убакыты кетет. Болду уже клиенттин да убактын албайт элек биз эгер даярдап берген болгонубуздачы. Элетте жумушу жок кыз келиндер үйдө бош жатпастан кийим тигүүгө керектүү болгон жабдыктарды сатып алып, Бишкектеги тигүү цехтеринен буйрутма алып, үйүнөн тигип киреше таап жаткандардын саны барган сайын артууда. Мындай мүмкүнчүлүк аялдар үчүн бир топ эле ыңгайлуу, себеби үй иштерин бүтүрүп коюп, балдарын карап, арачылоодо кийим тиге калышат. Ошол эле учурда аймактарда жумушсуз жүргөн аялдарды ишке тартуу дагы жолго коюлууда. Алсак, жеке ишкердин аракети менен Жумгал районунун борбору Чаек айылында 80 орунду тигүү цехи ачылды. Азыркы тапта ал жерде 30 кыз келин иштеп жатат. Кезинде райондогу ири тигүү цехи болгон жай жеке менчикке өтүп кетип, ишкана катары иштеп келген имараттын кайрадан тигүү цехи болушу айылдыктарды сүйүнтүүдө. Цехтин кожоюну бара-бара өндүрүштү кеңейтүүнү көздөп жатат. Ушул тапта чет өлкөлөрдөн өнөктөш таап, алар менен тыгыз кызматташа баштады. Тагыраагы даяр болгон продукцияларын сыртка чыгарууда. Жумгалдагы ишкердин ийгилигине кабарчыбыз Дүйшөн Шаршенбеков күбө болуп келген.
жакта мурун иштеп жүргөн эжелер, жаңы үйрөнгөндөр мындай поток-поток менен кылып үйрөтүп алып атабыз. 10 киши үйрөнгөндөн кийин анын артына 10 киши кылып, азыр 30 кишиге жетип калды. Буюрсам дагы ушул 1-2 айдын ичинде ушул полный ишке кирет деп баягы ниет кылып атабыз. Ошого баягы дайынданып, жумуштарды атайын, баягы биринчи бул жака жеңилдирээк нерселерди тиктирип, шаардагы ишканаларыбызга оорураак нерселерди тиктирип, эми буюрса үйрөнүп 1 жылдын ичинде толук камдуу жумушка мындай киришип калат деп ойлойбуз. Буюрса цех боюнча айтканда оборудованияларды жаңы алып келдик, азыркы заманга талапка жооп берген 60 тие турган киши общий рабочий места 80 кишилик, буюрса 80 кишилик дагы чоңойтобуз. Жерди сатып алдык, зданияны атайын ошо эмеге өзү да ылайыктуу экен. Мурун союз учурунда атайын ошо швейный эмеге салынган экен. Наркы 6 миллионго сатып алдык, анын ичинде оборудованиялар бар, где-то бир 30 миң доллардын тегерегинде ремонту, ошентип бир баягы оборот жумуш бергенге кошулуп бир 200 миң доллардын тегереги доллар менен ашышы мүмкүн кем эмес да, ошондон өйдө баягы инвестиция кылдык. Буюрса бул 1-2 жылдын ичинде актатканга баягындай элдерге жумуш берип өзүбүздүн дагы эмебизди чыгарганга аракет кылып атабыз. Келечекте максатыбыз Кудай буюрса өйдөкү айылдарга бул чаек центр болгондуктан чайек элинде кичине жумуш көп, кафелер бар, гос жумуштар көп. Өйдөкү айылдарга чоңураак мындан чоң кылып бир 150-200 кишилик кылып уже план кылып эме кылып атабыз. Буюрса может ушу келе аткан жылы күзүндө баштайбыз, 1-2 жылдын ичинде айкада ушундай ишкана ачып ишке киргизебиз. Ал жакта мен ойлоп атам, Кудай буюрса баягы өйдөкү айылдардын ортосу Кызыл Туу айылы болот экен. Кызыл Туу айылына бүт айыл жакын экен, ошо жака ачып атайын бир маршрутка жүргүзүп айлантып бүт нерсени ошол жерден чыкмай кылып атайын эме кылып план кылып атабыз. Буюрса ал нерсе болот. Бул чаек айылынын эли үчүн, кыз келиндер үчүн чоң өлгө болду, чоң жумуш болду десем жаңылышпайм. Дагы бул жактын шарты ошо айлыкты 10 күндө бир таратып турат, эч кандай үзгүлтүксүз 2 күндө бир эс алуу. Анан өзүбүздүн элге бир кайрылып кетейин деген эмем бар. Сөзсүз эле Казакстан, Өзбекстан же Турцияга барып иштеш эмес, Москвага барып иштеш эмес, ушу өзүбүздүн айылыбызда акча тапсак болот. Баягы мурун элет жеринде жумуш болгондуктан баягы жаңы жумуш ачканда көбү мындай үйдө жумушум бар эле же мындай бар эле деген нерсе көп болот да айылдачы. Мен баягы элге кайрылайын деген нерсем, Москвага барганда мисалы мен жумуштан чыгып калбайын деп өзүн көрсөтүп кандай иштесе, убагында кандай аракет кылса, ушул жерде ошондой кылып иштесе аяктан көп тапса болот. Биринчи жолу ачылып атып менин оюмчачы бичерчи баардык бош келиндерге жакшы эле болду дейм да. Айрыкча мына бош жүргөн азыр убакта иш жок. Иштейлиген кесиптин деле эмелер азыр бош, убактылуу бош жүрөт. Аябай жакшы болду. Иш менен баарыбыз камсыз болуп калдык десек жаңылышпайм. Бул ишкананын хозяини шаардан бери иштешем. Шаарда иштеп жүрчү, ушул хозяиндин колунда. Ушул хозяиндин чоң иштечүбүз. Мындайка ишкана жумуш ачалы деп ушул иштеп атат, жумуш орун берип атат. Өзүм да ошол шаардан келип атам бияка. Кудайга шүгүр, өзүбүздүн жер бар, өзүбүздүн эл. Шаарга караганда бияка кыйла арзан деген.
баягы кичине кезде шаардан айылды сагынганда ушундай ой болгон. Ошондо кичине ниет кылган экенбиз, буюрса ошо айылыбыздын тургундарын, эжекелерибизди чет жакка барып, сөзсүз бир чет мамлекетке же Бишкекке барып иштешмес, өзүбүздүн ушу айылыбызда балдардын ата-энебиздин жанында иштегенге шарт түзөлү деп аракет кылып атабыз. Ошентип, айылдарда кыз келиндер үчүн ачылган ишканалар биринчи кезекте үй бүлө бейпилчилигине чоң өбөлгө болуп жатат. Жеңил өнөр жайы өлкөнүн экономикалык өнүгүүсүнүн артыкчылыктуу жана стратегиялык маанилүү багыттарынын бири болуп жаткан кезде Таластагы борбордон алыс жайгашкан Арал Чечтөбө айылдарындагы кыз келиндерди иш менен камсыз кылган тигүү цехи дагы элеттиктерге жакшы самалык болду. Тикмечиликке шыгбар келиндер иш менен камсыз болсо дагы башка үй кожойкелери ишке кезекке туруп, тикмечиликти окуп үйрөнүп жатышат. Акыркы учурда кеңири жайылган, кыйынчылыгына жараша акчасы дагы алгылыктуу кесипке ыктагандар менен Таластагы кабарчыларыбыз баарлашкан. Кыз келин иштетип, анан кийин эми кудай жалгап айрылышка айыл өкмөт тарабынан ушундай мүмкүнчүлүк болуп калды. Кыз келиндерди мынтип жаңы машинкаларды алып келип, моундай здания менен камсыз болуп, кыз келиндерди эми үйрөтүп, ушул жерден айыл ичине бир жардамыбызды тийгизели деген ой менен ушул ишти баштап атабыз. Бүт баары 70% үйрөнчүк. Такыр машинкага отуруп, жип саптаганды үйрөнбөгөн кыз келин. Ушунун ичинен деле эми үйрөнүп кетсе, дальше тийип кеткени бар. Канча үйрөнсө тиге албай калганы бар. Ошолдун баарын көрөлү деп, азыр кышында өзү тигүүчүлүк эмелердин сезону эмес. Кудай буйруса биз эми Бишкектен өзүбүздүн мурунку иштешип жүргөн заказчиктерибиз бар. Ошолор менен да сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Жумуш менен камсыз болобуз бүгүн. Качество бериш керек, анын ичинде количество бериш керек өздөрү айткан учурда ошол количествону бергенге да жетишишибиз керек. Ошол эми бизде дальше иштеш керек деген эле ой максат. Бул имарат ууз энелерге тиги эмеден сырттан берилген имарат болчу. Кол өнөрчүлүк бар болчу, биз өнөрчүлөрчү мурда. 5-6 жылдай эски имарат болчу. Көп жыл алар убагында иштеген, бирок көп жылдан бери иштешпей калышкан да. Манас өнүктүрүү фондунан 3,292,000 сомго долбоор жазып, ушуну баягы элди жумуш менен камсыз кылуу, кыз келиндерди азыр баягы жумуш орну менен камсыз кылуу боюнча көп чоң эмелер жүрүп атат. Ошол жумуш менен камсыз кылуу үчүн ушул долбоорду жазып 3,292,000 сомго өткөзүп алганбыз. Негизи кызыгып үйдө тигетмиш. Анан кийин буякта жумуш жок болгондон кийин үйдө майда-чүйдө үйдүгө керектүү нерселерди тиге турганбыз. Анан эме кылгандан кийин сүйүндүк. Тиз фундаментинен баштап курулуштагандан баштап сүйүнүп бизге жумуш табылатын болду. Үйүбүз жанында соседбиз. Анан кийин сүйүнүп мен бүткөндөн кийин келип ушул жерге иштеп баштадык. Турпаста үйрөнүп, мынакей чөнтөктөн баштадык. Үйрөнгөндө тигип бүттүк. Эми башка дагы эмелерди берем деп атат. Аны тигебиз. Лишь бы жабылбаса болду, же шунака кылып иштеп кетсек болду. Бизге эрмек негизи. Биз эми кызматка иштебегенден кийин, үйдө отургандан кийин бул нерсе кирип чыгып бизге эрмек. Эрмек деп келип иштеп, өзүбүздүн көңүлүбүздү ачып, бир да келиндер менен чогуу. Кудай кааласа, кудай буйруса, айланан кудай ошогон эме кылып атабыз, үмүтүбүз тартып атабыз. Акыркы
акыркы 2 жылда бала бакчаларды курууга өзгөчө көңүл бурулуп, мамлекеттик бюджеттен бөлүнгөн каражаттын суммасы дагы жогорулаган. Натыйжада бала бакчалардын саны 2 эсеге көбөйгөн. Алардын бири Ош облусунун Төрөкан айыл аймагындагы бала бакчанын курулушу аяктап колдонууга берилди. 50 орундуу бакча жаңы жыл алдында Учар айылынын жашоочуларына белек болду. 2021 жылы курулушу башталган объект республикалык бюджеттен каржыланып 17 миллион 350 миңден ашык акча бөлүнгөн. Айылдагы алгачкы бакча техникалык жана эмерек жабдуулар менен толук камсыздалды. Алыскы айылдагы жаш жеткинчектердин кубанычына кабарчыбыз Мүргүл Бокошова күбө болгон. Төлөйкөн айыл өкмөтүнүн Учар айылындагы Акылман уя бала бакчасы мына бүгүнкү күнү ачылып отурат. Эң кубанычтуусу ата-энелер абдан кубанычта, анткени биздин Учар айылында көптөн бери мындай заманбап бала бакча болгон эмес. Мына бүгүнкү күнү өзүңүздөр көрүп аткандай, бул бала бакча бардык шарттар менен курулуп отурат. Бул бала бакчанын курулушу 2019 жылы башталган. Жергиликтүү бюджеттен 4 миллион 500 сом бөлүнүп, ал эми республикалык бюджеттен 17 миллион 300 бөлүнүп, жалпы сметалык суммасы 22 800 сомго. Андан сырткары дагы кошумча жумуштар үчүн бюджеттен, республикалык бюджеттен жана жергиликтүү бюджеттен акчалар бөлүнүп, мындай заманбап бала бакча курулду. Биздин бала бакча 50 балага ылайыкташтырылган жаңы корпусу. Ал эми эски корпусу реконструкция болуп, ага дагы 50 бала киргизилди. Ар бир балага мындай кийим салуучу шкафтары жасалган. Булардын баардыгы өтө сапаттуу. Бул жак ата-энелер канасы. Бул жака кирсек, ата-энелер канасына ата-энелер сиздер үчүн деп атайын мындай стендтерди уюштурдук. Бул жерге ата-энелер комитети, ата-энелер комитетинин иш пландары, ата-энелер семинарларынын графиктери жана ата-энелер үчүн анкеталар толтурулат. Ал эми бала бакча жаңы ачылгандыгына байланыштуу биз бул жерге ушул бала бакчада кандай иш чаралар өткөрүлсө ата-энелер менен биргеликте ошолордун сүрөттөрүн ушул жерге илүү максатта пландаштырып атабыз. Ата-энелер менен кызматташуу сөзсүз керек. Анткени мектеп, ата-эне коомчулук менен гана биргеликте иштегенде биз балдардын билим сапатын көтөрө алабыз. Кара Суу райондук билим берүү бөлүмүндө дагы быйылкы жылы мектеп, ата-эне коомчулук менен биргеликте билим сапатын көтөрүү жылы болуп аталат. Бала бакчанын экинчи этажын ушу Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыктарына ылайыкташтырып жасаган аракет жасадым. Биринчиден биздин балдар мекеним Кыргызстан. Бул жерде бала бакчадан баштап Кыргыз Республикасынын 7 областы боюнча толук билсин деген максатта 7 областын ушул жерге илдирттим. Ал эми бул жагы балдар албетте булар өздөрүнүн фантазиясы бар, жомоктору бар. Ошого бул жакта жомоктор дүйнөсүн уюштурдум. Албетте баланын тарбиясы биринчи үй бүлөдөн башталат, андан кийин бала бакчага келишет. Бирок биз бала бакчага келгенден кийин балдарды сөзсүз түрдө адептүүлүккө, мекенди сүйүүгө жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын чыныгы жараны болгонго тарбиялаймын деп мен ишендирип кетемин. Андан сырткары ушу ата-энелердин суроолору боюнча азыркы учурда орус тилин жана англис тилиндеги кошумча кружокторду ачуу маселеси каралып атат, мен ошого басым жасап жатамын. Бүгүн ушу биздин Учар айылында аябай кубанычтуу күн болуп отурат. Ушу жаркыраган аябай сонун заманбап садик курулуп, ичи жылуу аябай. Элдердин азыр айрыкча көп биздин айылда жаштар балдарын шаарга ташып кыйналышчу эле, ата-энелери кыйналып бала бакча эле сүйүнүшүп садиктин ачылышына баардыгыбыз аябай кубанып отурабыз. Адам көп аябай биздин айылда. Дагы ушундай садиктер дагы курулса биз дагы күтөбүз элибизди, элибиз менен. Анан мамлекетибизге, жетекчилерибизге баарына чоң ыраазычылык билдиребиз. Бир таза ушу балдарыбызга тамак пишырабыз. 3 маал. Эртең мененки завтрак, анан обед и полдник. Шарттарыбыз баардыгы бар. Мына холодильнигибиз.
Мына морозильник. Мына балдарыбызга идишактарыбыз. Эрте мененкиге каша калагандай болду. Маны курпада и макаронда болду. Анан айбетте эки мал меми эки түрлүү тамак болот. Бири коюу, бири суюк. Сиз жашаган аймакта уникалдуу кабар болсо, биз менен бөлүшүңүз. Эске салсам, кызыктуу кабарларды сиздерге жеткирүүдө аймактардагы кабарчыларыбыздын эмгеги зор. Биздин чыгармачылык топ өнүгүүгө бел байлап, жаңыча жол издеп жүргөндөргө түзүлгөн аянтча максаттарга жетүү ар бир адам үчүн маанилүү. Биргеликте аракеттенсек, ийгиликке жетишебиз. Өнүгүүнү өзүңдөн башта. Сиздер өнүгүүгө карай программасын көрдүңүздөр. Саламатта калыңыздар.